Бисмилля деп, көрөрман, төртүнчү кабатка чыгып келдик. Ихлас курган дом, холл, зал кенен катарынан тааныштырайын. Эки бөлмөнү сиздерге сунуштайм. Бул жагы болсо жуунуп туранчы бөлмөнүн орду экен. Бул жагы ашкананын орду. Ушул жылдын аягына ремонтко берилет. Демек, Ихлас курган домдордун баардыгы жакшы, сапаттуу. Газ, свет, суу, отопление, бүт баардыгы центральный. Мына жер Ош Татан соода борбору, Макском, дальше кетсе Карл Маркс мектеп, Кыргыз Өзбек университети, биофак, ОГПИ, медфак, ТУУ, окуу жайлары бүт баардыгы ушул жакта. Пешком барып келгенге толук мүмкүнчүлүгү бар. Салиба мектеби бар, Улук Ата семейный кафеси жакын дегендей, холл, зал кенен. Бул жагы негизги бөлмө, конок бөлмө болуп калат экен. Квадрат метри 78,40, көбөйтөбүз 1000ден. Түшүп берүү жолу бар, сүйлөшүү жолу каралган. Өзү эң экинчи, үчүнчү, төртүнчү кабаттар ходовой болот, билесиздер. Алып сатарлар дагы кызыксаңыздар болот. Бул жагы болсо жаткананын орду. Кааласаңыз, муну ортолукту алып туруп, бул бөлмөнү чоң кылып туруп, бул жака жаткана менен жуунуп туранчы бөлмө кенен батат экен. Бул жагы мынакей. Негизинен сапат боюнча жакшы. Ихластан баягы күмөн санабаш керек. Бышкан кирпич, мектеп, бала бакчадан маселе жок, окуу жайларда маселе жок. Сизге буйрусун, сизге насип кылсын. Бөлүшүп койсоңуздар болот. Азыркы төртүнчү кабат мынакей Б блокта. Сырты болсо мынакей жылуулук менен камсыз болуп, сырты фасад сары таш десек болот, э. Мына жер болсо кирен завод, мына жер Ак Бура, Ак Бурадан өшөсөк Ниязалы окуу жай, мэрия да жакын. Бүт баардыгы ыңгайлуу. Машина койгонго жай. Достор, бүгүн сиздерге төртүнчү этаждан эки бөлмө, сегизинчи этаждан үч бөлмөнү сунуштайм. Биз Ош шаарында кирен заводду барыңыздар билесиздер, мына айлампа, мына мэрия, мына жерде военный часть, мына болсо Салиба мектеби, мына бул Дархан чайканасы, Татан соода борбору. Ихлас курган домдун төртүнчү кабат, сегизинчи кабатын сунуштайм. Мектеп, бала бакча, маршруттан, такси каттама абдан ыңгайлуу.